Түркүстандын башка чөлкөмдөрүнө караганда Жети Суу областында улуттук боштондук күрөш өтө курч мүнөздө өткөн. Ошондуктан лекциябыздын экинчи бөлүгүндө Кыргызстандын түндүгүндөгү көтөрүлүштүн жүрүшүнө жана көтөрүлүштүн басылышына токтолобуз. Кыргызстандын түндүгүндө көтөрүлүшчүлөр менен падыша аскерлеринин ортосунда кан төгүлгөн кагылышуулар көп болгон. Кыргызстандын түндүгүндөгү көтөрүлүш 10-июлда Каркырада өтүүчү жарманкеде башталат. Каман Карагай деп аталган жерде чогулган эл Россия падышачылыгынын колониялык саясатын айыптап, падышанын жарлыгына каршы чыккан. Жыйынга катышкандар колониялык эзүүнү күчөтүп аткан Россия падышасынын буйругун аткарбайбыз, өзүбүздүн балдарыбызды аскерге жөнөтпөйбүз деген бүтүмгө келген. Бул жыйынга кыргыздар менен кошо казактар, уйгурлар, дунгандар жана сарт калмактар катышкан. Июлда башталган көтөрүлүш август айында Түндүк Кыргызстанды кучагына алган. 16-жылы 8-августта кеминдик кыргыздардын өкүлү Ыбрайым Төлөө уулу жетектеген чакан топ Ысык Көлгө курал жарак ташып бараткан жети арабаны курчоого алып, арабадагы 178 мылтыкты 30 миңдей ок дарысы менен колго түшүргөн. Буга шыктанган кеминдин эли көтөрүлүшкө жигердүү катыша баштаган. 9-августта Кеминдеги көтөрүлүшчүлөр Чоң Кеминдеги Новороссийский орус кыштагын курчоого алып, аны өрттөгөн. Кичи Кеминдеги Самсоновка станицасын курчоого алышып, ал жердеги дыйкандарга дагы кордук көрсөткөн. Августтун орто ченинде Бишкек уездиндеги 12 болуштуктун эли көтөрүлүшкө активдүү тартылган. Чүйдүн күн батыш бөлүгүндөгү кыргыздар дагы көтөрүлүшкө жигердүү катыша баштаган. Боштондук үчүн күрөшкө Тянь Шандын эли дагы тартылган. Кочкор чөлкөмү көтөрүлүшчүлөрдүн чордонуна айланган. Бул жердеги болуш Канат Ыбыке уулу көтөрүлүшчүлөр тарабынан хан шайланып, көтөрүлгөн эл Канат ханга баш ийүүгө ант беришкен. Кочкордогу көтөрүлүшчүлөр адегенде азыркы Кочкор кыштагы, мурун Столыпино кыштагы деп аталган орус кыштагын талкалап, аны өрттөшкөн. Кочкорду ээлегенден кийин көтөрүлүшчүлөр Шамшынын бели аркылуу Чүйгө ашып, жолдон шыргыйдан найзаларды жасашат. Канат хандын жетектеген көтөрүлүшчүлөрдүн колунда 30-40тай гана бардеңке мынтыктар болгон. Калган эл жанагындай шыргыйдан жасалган найзаларды, чокморлорду, союлдарды көтөрүп, орустарга бет алган. Чүйгө келген Канат хандын көтөрүлүшчүлөрүн Чүйдүн эли колдогон. 2000, 3000дей адам чогулган. Алар Чүйдүн жака белинде жайгашкан орус кыштактарын талкалаган. Калыстык үчүн белгилей кете турган нерсе, көтөрүлүштүн жүрүшүндө кыргыздар тарабынан дагы орус дыйкандарына карата зомбулук. Жырткычтык болгондугун айта кеткенибиз туура. Көтөрүлгөн эл адегенде Эски Токмокту ээлеп алып, андан кийин Чоң Токмокту 13-августтан 22-августка чейин камоого алган. Токмоктогу орустарды кыргындан Ташкент менен Верныйдан келген 1600 аскер сактап калган. Орус аскерлеринен сокку жеген көтөрүлүшчүлөр чегинүүгө аргасыз болгон. Канаткан өзү колго түшүп берген. Канатканды Верныйга алып кетишип, ошол жактан өлүм жазасына тартылган. Көтөрүлүш Ысык Көл калаасында өзгөчө курч мүнөздө өткөн, анткени ал жакта дагы колониялык режим күчтүү тараган. Көлдүн айланасында орус дыйкандары жайгаштырылып, дыйканчылыкка ылайыктуу жерлердин баардыгы тең кыргыздардан тартылып алынган. Бул жактагы Көл калаасындагы көтөрүлүш 5-августта күч алып, 10-августта бүтүндөй Көл калаасын каптаган. 11-августта кыргыздар дунгандар менен биргелешип Караколго чабуул койгон. 13-, 14-августта көтөрүлүшкө Караколдун айланасындагы сарт калмактар дагы жигердүү катышкан. Белгилей кете турган нерсе, көтөрүлүштүн жүрүшүндө бул жакта дагы эки тараптан тең мыкаачылыктар көрсөтүлгөн. Караңгылыктын айынан кыргыз эли куралсыз болгонуна карабай, Россиянын регулярдуу аскерлери менен беттешүүгө аргасыз болуп, чоң кыргынга учураган. Колониялык режимдин 20-кылымдын башында күч алганын сезген Кыргызстандагы акылдуу адамдар, өзгөчө агартуучулар, көп жерди кыдырып көзү каныккан көсөм адамдар кагылышууну токтотууга, элди кыргындан сактоого аракет кылган. Мына ушундай адамдарды дагы белгилеп өткөнүбүз абзел. Мисалы, Көлдүн башындагы Ак Суу жергесинде болуштук кылган Кыдыр аке Байсары уулу көтөрүлүштү токтотууга, падышанын буйругун аткарууга элди чакырган. Бирок Кыдыр аке орустарга сатылып кетти, мунун сөзүн укпагыла деген чагымчылар дагы көп болуп, Кыдыр акенин тилин албай, орустарга каршы көтөрүлүп, натыйжада канга бөлөнүп, Кытайга качууга аргасыз болгон. Элди токтотууга күчү, сөзү жетпеген, сөзү өтпөгөн Кыдыр аке эл менен кошо Кытайга качып, качкын элди Кытайда дагы зордук зомбулуктан коргоого аракет кылып жүрүп, аман калган эли менен кайра көчүп келгени белгилүү. Чүйдөгү белгилүү агартуучу, билимдүү адам Дүр Сооронбай уулу дагы өзүнө тиешелүү элди, анткени ал дагы болуш болуп иштеген, элди Кытайга качырбай кармоого, аларды жазалоочу отряддардын огунан сактап калууга болгон күчүн жумшаган. Натыйжада Дүр Сооронбай эли азыркы Чүй районунда жайгашкан элди Кытайга качырбай сактап калган. Тилекке каршы, ал 1918-жылы ак гвардиячылар тарабынан атылган. Ушундай эле аракетти Суусамыр элин бийлеген болуш, Түркмөн болуш жасаган. Бул дагы качууга камынып жаткан Суусамырдын элин токтотуп, Орус администрациясынын өкүлдөрү менен сүйлөшүп, элди Кытайга качырбай калган. Жумгалдан Баялы Кожояр уулу деген даанышман адам Жумгалдын бир бөлүгүн качырбай коргоп калган. Таластан Төлөбай Дөөлөт уулу деген адам дагы түшүндүрүү иштерин жүргүзүп, Таластын элин жазалоодон куткарып, элди тынчытууга көп аракеттерди жумшаган. Россия падышачылыгы тарабынан көтөрүлгөн элди басуу үчүн регулярдуу аскерлер жөнөтүлгөн. Көтөрүлүш башталганда эле Түркүстан крайынын генерал губернатору кылып генерал Куропаткинди дайындаган. 1916-жылы 17-июлда Түркүстанда согуштук абал жарыяланган. Россиянын согуш министринин буйругу менен июль айында Түркүстанда мурда жайгашкан Россия аскерлерине кошумча 11 батальон, тактап айтканда, 3000ден ашык казак орус жөнөтүлгөн. Алар 42 заңбирек, 69 пулемет, аскерлердин баардыгы беш атар мылтыктар менен куралданган. Түркүстандын үч областында, Сырдария, Фергана, Самарканд областтарында көтөрүлүш июлдун аягында басылып, эл тынчыган. Ал эми буларда көтөрүлүшчүлөр тынчыгандан кийин негизинен көтөрүлүш Жети Суу областынын жергесинде, Кыргызстандын түндүгүндө, анан Казакстандын азыркы Алматы областы жайгашкан жерде болгон. Ошондуктан Түркүстанга келген куралдуу күчтөрдүн баардыгы тең ушул Жети Суудагы көтөрүлүштөрдү басууга багытталган. Тарыхый маалыматтар боюнча, Жети Суудагы көтөрүлүштү басууга 7000дей регулярдуу аскерлер катышкан. Алардын 1000и атчан казак орустар болгон. Буларга кошумча август айында дагы эки полк жөө аскер, 240 атчан аскер, 16 замбиреги, 47 пулемету менен келип кошулган. 1916-жылы 15-августта Жети Суу областынын аскер губернатору Жети Суудагы орус дыйкандарынан жөө жана аскер кошуундарын түзүү жөнүндө буйрукка кол койгон. Натыйжада мурдатан эле куралданган орус, казак дыйкандары кошуундарды түзүп, көтөрүлүшчүлөрдү басууга аракет кылышкан. Куропаткин 1916-жылы 12-августта аскер талаа сотторун түзүү жөнүндө буйрукка кол койгон. Натыйжада аскер талаа соттору сурак жүргүзүмүш болуп, кээ бир жерлерде сурак жүргүзбөй эле көтөрүлүшчүлөрдү топ тобу менен кырып салган учурлары болгон. Акыркы салгылашуу 16-жылы 21, 28-августта Каракол шаарынын чеке белинде жүргөн. Мында начар куралданган 7000дей көтөрүлүшчү оң сол канаттарга бөлүнүп, мыкты куралданган Россия аскерлери менен беттешкен жана кыргынга учураган. Ушундан кийин жеңилген кыргыз эли баш аламан Кытайды көздөй качкан. Муну кыргыз эли улуу үркүн деп коет. Жазалоодон корккон аман калган кыргыздар самсып, Кытайдын чек арасы көздөй умтулган. Үркүн августтун аягы, сентябрдын башына туура келгендиктен, бул мезгилде Кытайга өтүүчү бийик ашуулардын баары кар басып, жабылып калган. Ошондуктан Кытайга эптеп качып бараткан кыргыздардын. Көбү ашуу жабылган жерлерде суукка тоңуп өлгөн. Алардын сөөктөрүнүн айрымдары ушул күнгө чейин көмүлбөй жаткандыгы, албетте, өкүнүчтүү. Суудан өтүүдө, Нарын дарыясынын башы Кара Сайдан өтүүдө көп кишилер чыгымга учураган, белден көп киши өлгөн. Аны жер жерлерден орус аскерлери тосуп алып, пулемет, бататар мынтык менен кыргандыгы жөнүндө көптөгөн тарыхый маалыматтар бар. Кытайга Жети Суу областынан 332 000 адам качкан, алардын 130 миңи кыргыздар болгон. Кытайга аман эсен өткөн кыргыздар дагы ал жактан ачарчылыктан кырылган. Ал жака өтүп барган жазалоочу аскерлер кыргыздарды жер жерлерден тосуп алып кырган учурлары болгон. Көтөрүлүштү басууда жазалоочу отряддар мыкаачылыктын эң четки түрлөрүн көрсөткөн. Чүйдүн Беловодскийинде 500 адам көтөрүлүшкө катыштыңар деп кармалып, 500ү тең штык менен сайылып өлтүрүлгөн. Көлдүн Ак Суусунда дагы 500 адам кармалып, алар дагы штык менен өлтүрүлгөндүгү жөнүндө архивдик документтер бар. 1916-жылы 16-октябрда Түркистандын генерал губернатору Куропаткин крайдын советинде атайын план бекиткен. Бул план боюнча Чүй жергесин, Ысык Көл кылаасын кыргыздардан толук тазалоо, кыргыздар жашаш үчүн атайы Нарын уездин түзүп, кыргыздарды ошол жака көчүрүп, ал жактагы орустарды Чүй менен Көлгө көчүрүү жөнүндө планды бекиткен. Ушундай пландын ишке ашышына кыргыздардын мекенинен ажырап жок болуп кетишине 1917-жылы февраль айында болуп өткөн революция, андан кийин октябрь айындагы Улуу Октябрь революциясы тоскоолдук кылган. Совет бийлигинин орношу менен кыргыз эли кыргындан кутулуп, мекенине кайтып, жаңы турмуш баштаган. Бул жөнүндө эмки лекцияларда сөз кылабыз.